Султан Ибраимов атындағы улуттук драма театры 1972 жылы түптөлгөн, аны коомдук ишмер Султан Ибраимов демирге көтөрүп негиздеген. 2010 жылдагы жеңил актап сырдоону эске албаганда имарат быйыл биринчи жолу баштан аяк жаңылануда. Театр кийим илүүчү жайдан башталат дейбиз, бирок Ош улуттук кыргыз драма театрында буга чейин атайын кийим илүүчү жай дагы болгон эмес. Эми мында ремонт иштеринен кийин 800 көрүүчү үчүн атайын гардеробтук жай иштеп баштайт. Ремонт иши имараттагы жалпы 30 иш бөлмөсүндө жүрөт. Бул үчүн республикалык бюджеттен 16 миллион сом бөлүнгөн. Азыр мында эмгектенген артисттердин бөлмөлөрү жаңыланууда. Театр республиканын эмгек сиңирген артисти Солтобай Колбаевдин экинчи үйү болуп калган. Сахнада жүргөнүнө быйыл 38 жыл толду. Ошол артисттердин кабинеттери, гримёрлору ремонт болуп атканда сүйүнүп атам да. Азыр биз өзүбүз байкабаган менен баягы биздин полдор да чирип кеткен экен. Чирип кеткен экен, ошол полдордон ошол чириген жыттар келип, ошол полдорду алып туруп азыр кайра жаңып полдорду куруп атат. Эми Кудай буюрса мынау ремонт бүтсө, мен ойлойм, бул биринчи үйгө кириштүн үйдү жакшы ремонт кылып кирсең баягы көңүлүң ачык болот. Ошол сыңарында биз дагы ошо театрдын ремонтун жакшы бүтүрүп туруп кирсек, кирип анан иштей турган болсок, жаңы жигер менен жаңы дем менен бул баягы ишибиз да башкача болот да. Сырдала берип боек албай калган пол эскилиги эбак жеткен суу түтүктөрүнөн тамган тамчыдан улам чирий да баштаган. Залдын желдеткичи, сахнанын механикалык жабдуулары эскирип, өрт коопсуздук талаптарына жооп бербей калган. Кышкысын жетишерлик жылыбагандан сахнада жүргөн кызматкерлер ооруп калган күндөр да болгон. Сахнада ойнойбуз, сквозняк кесичке. Анан болсо жанагы сахна түшүрө турган щитти темирлерибиз болсо кыч деп баягы спектакль жүрүп атканда тим эле жолтоо, бул биринчиден. Экинчиден зрительный зал вообще болбойт. Себеби дегенде бизге бир жылы ремонт кылабыз деп кондиционер койду эле жылытуучу. Ал болсо жайкысын ысытып берет дагы кышкысын кайра суута турган болуп калган. Мындайча айтканда көрүүчүлөр деле жүдөйт да. Оңдоп түзөө иштери этап-этап менен жүрөт. Алгачкы буюм тайындар алынып келинген. Айтмакчы, сахнанын башкы бошогосу 47 жылда биринчи ирет жаңыланды. Анын эскиси тандалып Туркиядан алынып келинди. Өрткө каршы материал менен тигилген. Ремонтко деп бөлүнгөн каражаттын 3,5 миллион эле театрдын көрүүчү залын жылытууга жумшаларын маданий жайдын жетекчиси билдирет. Калган бөлүмдөрү Ош шаарына караштуу жылытуу мекемелерине туташкан. Андан кийин анау сценага жандай ысык шамалайдай турган үйү койду. Мал аппарат сыртка койлат. Бул сыртта турат, сырттан муздак шамалды соруп, анан кийин ысытып туруп сахнага айдайт да. Биздин эң көйгөнүбүз ушул сахнаны ысытамай атканбыз да. Кышындасы сахнасы бай, өтө бай бийик да, машинасын билесиңер да. 12 этаж немеси менен барабар да, ысык шамалдын баары ошол жака чыгып кетет да. Ошон үчүн мына атайын ушундай шамал менен сыпырасак иш керек экен. Ысык шамалды айдаганда ал шамал сахна аркылуу өтүп бийикке чыгып муздаганда кайра түшүп кайраны алып кайрысыт ошондой циклосак алат экен да. Эми ошол аппаратты азыр неме кылып атышат инженерлер. 3-4 вариантын айтып атышат, но ошого дагы көп акча кетип атат. 3 миллион акча, почти 3,5 миллион акча ошого кетип атат. Ремонт иши 29 ноябрга чейин тыкталышы керек. Бул күнү театрда Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык долбоорунун расмий жабылышы өтөт. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.